Байрамдын шаңдын күнү болсун. Манас атабыз колдоп жараткан жар болуп, Дөөлөттүн айткан манасы менен эли жерибиз, кыргыз элибиз көктөм байрамы, мына байрам деп атабыз. Баардыгы дайым көктөмдөй болуп жүрө берели. Эли журтубуз тынч болсун, жакшылыктар болсун. Амин. Эл жараткан эмеспи, эбегейсиз бөлөкчө, шер жараткан эмеспи, тогуз кабат көктөгү, жети кабат жердеги, толгон бирдин баарысын бир жараткан эмеспи, адамдан бөлөк айбаттуу дил жараткан эмеспи, баатырлардын өзүнө арыстан алмаз көк жалды пир жараткан эмеспи, ошоң аталардын арбагын козгоп айтып өтөлү, эзелкиң өткөн шерлердин түп тамырын баарысын ал жеткенче жамысын жаннаң айтып кетели. Оокунун жомогу айтпай койсо болбойбу. Чыныгы манасчы бул салттуу манасчылыкты аркалайт да. Демек, бул жаттабайт, бул өзү ар жактан, кайыптан келет да. Демек, биз манасчылык өнөрдү концерттик номер катары сунуштабай, сааттап, күндөп, түндөп уккан манасчы катары кабылдап, аны биз көп көп угушубуз керек да. Манасчы да канчалык эл алдында көп айтса, ошондо ачылат да. А Дөөлөт ошо салттуу манасчылыкты аркалаган өзүнүн тукумундагы үчүнчү муундагы манасчы да. Андыктан ушу өткөндө ноябрь айында Борбор шаарында баягы Гиннес үчүн катталууга атайын уюштурулганда айткандан кийин, ушу Ош шаарында да айтсам, Ош жергесинде да айтсам деген планы бар эле. Ушу 2 ай мурун келип биз пландап кеткенбиз. Кийин ушуга дагы ушу Ош шаарында айт деп атайын сунуштаган адамдар да болду да. Анан ушул нерсе уюштуруп калды. Ушу күн жылыганда, атай элдер да келгенге көбүрөөк шарт болгудай деп, ушу Ноорузга пландаганбыз. Байыркынын жомогу баасы кымбат, жогору жаннаң айтып коюлу, билип туруучуну айтпаган кишиң оңобу, кылмай салуу колго алып, ак бараңды жолго алып, атабыз кыргыз алаштан арта тууган манаскан кечирисин сурасаң, киндик кесип кири жууган, кишиликке бел бууган кең Алтайдын жери дейт, оң бөйрөктүн тушу дейт.